Aralaşuu, işenim, hukuk, koomduk birikmesi tarafından işke aşırılıp jatkan Batken şaarında üybülölük zombuluktun aldın aluu dolboorunun alkagında dayardaldı. Dolboordu AKŞ'nın Kırgızstandagı elçiliginin demokratiyalık komissiyası karşılaydı. Саламатсыздар бай урматтуу радио кагармандар. Сиздер үчүн аял азабы аттуу уктурууну сунуштайбыз. Турмуштун оор запкысын тартып, күйөөлөрүнүн зордук зомбулугуна кабылган келиндер көкөйгөстү тагдырларын ыйлап сыктап айтып отурган учурда Алар жаткан палатага милициянын тергөөчүсү кирип келди. Саламатсыздарбы? Кечиресиздер. Мен милициянын ага тергөөчүсү болом. Атым Данияр. Мен Жамбат аянын милицияга жазган арызы боюнча келдим. Бир нерселерди тактап алайын дедим эле. Саламатсызбы? Арыз жазган мен Жамботоева Жазгүл мен боломун. Бирок арызымды кайраламын. Эмне болду? Сиздин арызыңыз каралбай жатып, кайралам дегениңиз кандай? Мунун себеби бар. Күйөөмдү каматып, жашоомду бузгум келбейт. Арызыңыз катталып калды эле. Бирок күйөөңүз менен жарашып алган болсоңуз, анда кандай чечим кабыл аласыз? Өз эркиңиз. Сиз чыга жереже. Мен сизди ушуну менен бул жерде үчүнчү жолу көрүшүм. Урушуңар көбөйүп баратат. Эми бул жолда күйөөңүзгө даттанып бар жазбасаңыз, анда мен сизди таптакыр түшүнбөйм. Ажар деген кимиңиздер? Сыртта бирген бир күтүп турат. Медайымдын бул үнүн уккан Ажар жүрөгү болк этип алды. Карыган кайненесинин келгенин болготуп билген Ажар чыксамбы, чыкпасамбы деген эканжы ойдо турду. Алло. Борт 063. Угатасызбы? Да. Алло. Угуп жатам. Курман Жандатка көчөсүнөн телефон чалуу болду. Батырак барбыз. SMS кабыл алдым. Баратам. Шаардагы такси кызматында иштеген Самат айтылган дарек боюнча барган учурда бир эркек киши эки милиция кызматкери менен тарткылашып жатыптыр. Байке. Жүрүңүз, ызычуу кылбайлы. Токтотуңуз ызычууну. Силер милиция, кандай акылдар бар? Үй бүлөлүк маселеге аралашканы? Май ызычууңуз көчөгө угулуп, коомдук тартипти бузуп жатыптырсыз. Чоң эле киши мындай ызычуу кылганыңыз жакшы эмес го. Аялыңызга да ушундай мамиле жасасызбы? Уят да, коюңуз байке, жүрүңүз. Уятты силер эле билесиңерби? Өз аялымды өзүм билем. Эмне кылсам? Аялым болот менин. Эмне силер ызычуу кылбайсыңарбы? Аялыңарды сылап сыйпап эле коесуңарбы? Урбайсыңарбы? Таксист! Эмне турасың? Жугал берден! Байке, ызычуу кылбаңыз. Таксини мен чакырдым. Мен жугалам. Сени менен күндөр ырылдашып, чырылдашып жашаганча кетип калганым оң! Нерсе кетирбейм, токтоо! Айтаңызчы! Айтаңызчы бул жерден эртерээк кетип калалы. Экинчи ушул жерге келсем бутту баспай калсын. Кел балам, отур машинага. Коркпо балам. Коркуу ушул күнгө кел. Эми коркпойсуз. Мен эми коркпоймун. Кечиресиз. Кайсыл дарекке жеткирейин сизди? Кечиресиз. Өзүмдү билбей турам. Мектептин жанында подружкам бар. Ошондукуна жеткирип коюңуз. Акмак. Жок, мен акмак. Бахтылын алданып буга турмушка чыккан. 6 жыл Россияда жүрүп келип алып. Кана мен салган акча. Эмне кылдым? Кимге бердим деп. Чын
Buna milyonda salıp koyğansıp. Bir yılda bir salgan akçası sıraydı. Ce jir katı akçası alsaç. Sizler Salam Radyosu'nu tınçap çatastar. Ekonomikalık kağıtçılıktan ulan... Siz aytkan da reke keldik. Ah, gelip kalık be. Men radyonun önünü tınçap kettim. Белгилүү психолог Марбүбү Эшимбеков. Мына жол кире акыңыз. Ал эми бүгүнкү темабыз дүйнөлүк пандемия шартындагы үй-бүлөлүк мамиле туурасында болмокчу. Айтсаңыз. Ооба. Сиз айткандай эле эркектердин зомбулугунан жабыр тарткан аялдарыбыз жыл өткөн сайын көбөйүп бара жатат. Биздин кризистик борборго кайрылган аялдардын күйөөсүн чакырып, түшүндүрүп, кеп-кеңешибизди айткандан кийин жакшы жашап кеткен учурлар толтура. Бир мисал айтып берейин. Түнкү бул окуяга күбө болгон Самат унаасын айдап бара жатып, өз турмушун ойлоп, ойго батып кетти. Келинчегине туура эмес мамиле кылганын эстеп, өзүн жек көрүп, келинчеги жаткан оорукананы карай унаасын айдап жөнөдү. Уктурууга Апаз Жанаков атындагы Баткен облустук музыкалык драма театрынын артисттери Парихан Момунова, Тыныбек Мавлянов, Гүлүмкан Садирова, Давлет Мажит Оулу, Нуржамал Орозбаева, Улукбек Азамов, Гүлмира Аликолова, Айбек Жунусов, Чынайым Сайдуллаева, Курманбек Ниязбековтор үн коштоду.